Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 21-апрель 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге беш кабаттуу домдун бешинчи кабатынан сатыла турган үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Тех паспорту бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар экен. Отоплениясы центральный, туугандар. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип квартира тууралуу дагы да бир кең эле толук маалымат берейин. Анан кеми бар, туугандар, жакшы кеми бар деп ээси өзү айтты. Буюм тайымдарын ээси менен ал жагын өзүңүздөр сүйлөшүп келишесиздер. Вариант обмен жолдорун сурабаппын, ал жагын дагы ээсине өзүңүздөр чалып айтып көрөсүздөр, туугандар. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Биринчи дареги мен турган жер ХБК кичи району. Сатылуучу жанагы үч бөлмөлүү квартирабыз ушул беш кабаттуу домдун экинчи подъездинде, үчүнчү кабатында, а жок, экинчи подъездинде, бешинчи кабатында, кечиресиздер, адашып кеттим. Анан мына, туугандар, бул домдун алды, детский площадка баардыгы бар экен, жакшы, сонун. Адреси Салиева 48А. 2012-жылы салынган индивидуальный проекттеги домдордун бири, бышкан кирпич эң негизгиси. Адреси Салиева 48А. Анан бул жерге кантип келем дей турган болсоңуздар, ХБКдагы детский областной больницаны билесиздер, ошонун эле артын өтсөңүздөр, мына мен айткан домдун алдына келип каласыздар. Менимче, адресин түшүндүңүздөр. Локация негизи жакшы, тынч, сонун жерде экен. Экинчи подъезд, бешинчи кабат. Туугандар, мына квартиранын эшигин ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү квартира, бешинчи кабат, аянты 114 квадрат метр, тех паспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, отоплениясы центральный, планировка сквозной. Мен оң тараптагы мына конок бөлмөсүнөн баштап берейин, эң чоң негизги бөлмөлөрдүн бири. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу ушул квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, туугандар, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Анан жакшы жери, эки чоң балкону бар. Азыр сабыр кылып турсаңыздар, баардыгын көргөзүп берем. Так, бул жагы болсо мына кухнясы болуп калат. Караңыздар, өтө кеңири, газ, вытяжка баардыгы жайгаштырылган. Бул мен жанагы айткан балкону, өтө чоң экен балкону. Ал жактан баарыңыздар эле билген домдун алды деле көрүнүп турат. Так, мына, туугандар, көрдүңүздөр. Эми жүрүңүздөр, кийинки бөлмөлөрүн тез тез көргөзүп берип коеюн. Бул жак баарыңыздар билген спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү болуп калат. Мына, туугандар, ХБКдагы детский областной больница дагы ушул жерден көрүнүп турат. Жакшы, бул жак болсо балдардын уктоочу бөлмөсү. Азыр нары жактан өтүп көргөзүп берем, туугандар. Ошондо бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү болуп атат. Жүрүңүздөр, эми сиздерге акыркы бөлмөсүн көргөзөйүн, анан санузелдерин көргөзүп, баарыңыздарды кызыктырган баасын айтам. Так, бул жак детский, балконго чыгып барсаңыздар болот ушундай. Эми санузелдерин көргөзөйүн, жүрүңүздөр. Мына, туугандар, раковина баардыгы бар экен. Бул отдельно ажаткана. Бул жака жүрүп келсек, отдельно душ болуп калат. Жакшы, сонун. Аянты 114. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 95 000 доллар. Анан кеми бар, айткан баасын эч ким сатпайт. Жакшы түшүрүп берем, тем более ремонту дагы орто, алган адам өзү каалагандай ремонт кылып алат, кудай буюрса, деп өзү айтты ээси. Жакшы да, 95 000 доллар, анан кеми бар. Алып, кудай буюрса, өзүңүздөрдүн вкусуңуздарга карап ремонт кыласыздар. Балким, азыр ремонт кылып койсо, сиздерге жакпай калат. Ошол себептен ээси дагы ошентип айтты. 95 000 доллар, кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик, колдонуп чыгарбаңыздар.